Ассалому алейкум, урматтуу Талас шаарынын жергиликтүү тургундары! Кутман күнүңүздөр менен! Бүгүнкү күндө бизде Талас шаарында ушул мал базардын көчөсүнөн Беш Таш көчөсүнө кайрылганда, болжолу менен бир 50 метр айдагандан кийин оң тарабында ушундай бышкан там садка чыгып жатат. Ушундай пепельный цветтеги забор экен. Экрандан алыстабайбыз, мен сиздерге үйдүн сыртын, ичин, тегерегин баарын тартып берем. Өзүңүздөр көргөндөй, бышкан кирпичтен, айнектердин баары пластик коюлган экен, фронтондору дагы ак сайдинг менен жасалган экен. Бул тарабында огород жагы, участоктун ичи аябай кенен, жакшы экен. Там ээсинин номери 702 20 78 13 13 номери. Жалаң WhatsAppка чаласыздар. Бисмилля, үйдүн ичине киргенде бул жер кире бериш. Азыркы учурда үйдүн ошо кире бериштери, санузелдери бүтө элек экен, бирок толук кандуу ремонт жүрүп аткан учур экен. Жаңы коюлуп атат ар бир эшиги, бүт үйгө керектелүүчү нерселердин баары жаңы коюлуп аткан экен. Бул тарабына кирели. Бул тарабында үйдүн ичи бүткөн экен. Мына бул тарабында, сол тарабында уктоочу бөлмө, оң тарабында дагы уктоочу бөлмө, спальня десем жаңылышпайм. Толук кандуу 90% бүттү десем жарашат, 10% калган экен. Мына бул тарабы да зал экен. Залдын ичтеринин баары да акталып, толук түрдө бүткөн экен жасалып. Жана бул тарабында дагы ушундай чакан спальнясы бар экен. Эң негизгиси, үй бышкан кызыл кыштан экен, туугандар. Жана үйдүн ичинин баардыгы ушундай пластик терезелер коюлуп, эшиктер коюлуп, бүтөйүн деген учурга келип калган экен, туугандар. Баасы келишим түрдө. Экрандагы тамдын ээси номери менен сөзсүз түрдө кабарлашыңыздар, WhatsApp аркылуу чаласыздар, себеби ээси чет өлкөдө жайгашкандан. Эмки чыгарылышка чейин сак саламатта болуңуздар.